Чындыгында мен балким түшүнбөгөн жаш чагымда. Жаңы Талап айылы өнүксүн, өнүксүн. Атама апам окшош айылымсың, адашкан сурап билер айымымсың. Алыста тагдыр мени алып жүрөт, ой, акыры бир кайрылар байырымсың, акыры бир кайрылар байырымсың. Коноктор, куш келиптир. Болот досум, жогору тияк бага. Кээде бир көңүл чөгүп кайгырамын, билесиң, көкүрөктө кайгым барын. Келсем да, кетсем дагы, тобо кылам, ай, жүрөккө медет кылып айдын барын, жүрөккө медет кылып айдын барын. Агын суу, ак жамгырдын тамчысымын, ата энемден арткан өмүр жартысымын. Арзыбаса, жок дегенде босогону, ай, атакем илип кеткен камчысымын, атакем илип кеткен камчысымын. Арзыбаса, жок дегенде босогону, ай, атакем илип кеткен камчысымын, атакем илип кеткен камчысымын, атакем илип кеткен камчысымын. Кош келипсиздер. Жаңы Талап айылыбыз өнүгө берсин. Кудай кааласа, ушул жерден жаштардан кадрлар чыксын, депутаттар чыксын, бизнесмендер чыксын, айылыбыз өнүгүп өстүрө берели. Рахмат уюштуруучу комитеттерге. Баарына эле ыраазымын. Бүгүн биздин Жаңы Талаптык агайыбыздын байыгы болуп атты эле. Ошо жаштарды уюштуруп, аксакалдары жакшы экен, ошонун балдары, кыздары айтып, мына жакшы оюн болуп атат. Кудай кааласа, мына башталайын деп калды. Дейбиз, ошо аксакалыбыздын жаткан жери жайлуу болсун, тупурак торколуу болсун, калган өмүрлөрүн балдар, кыздарына берсин. Оюндарыбыз жакшы өссүн. Күчтүүлөр утсун. Жакшы батаңыздарды бериңиздер эми. Булар да кечке жакта кызмат. Үй-бүлөңөрдө тынччылык берсин, келиндерине өмүрүн берсин, бала чакасы менен болсун. Кудайдан эмнени тилесе, Кудайым берсин. Ушундай жакшы күндөрдү ата кылып жүрө берсин. Аябай сонун маареке өтүп жатат. Ушул мааракени өткөрүп жаткан окуучуларга ыраазычылыгыбызды билдирүү менен өзүмдү тааныштырып кетсем, Рыспай Абдылазиз бир тууган агам болот. Мына ушул жерде отургандардын баарыбыз бир туугандар болобуз. Ошол мааракеге келип катышып отурабыз. Биз эмне дейбиз эми? Ушул бүгүнкү болуп жаткан ушул мааракенин абдан жакшы өтүүсүн каалайбыз. Ошону уюштурган спорт комитетинде иштеген балдарга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алыста жүргөн мигрант балдарыбызга ыраазыбыз. Ушу ар дайым ушул мектепте ушул бир тууган агам Абдилазиз үлүшүн кошуп, балдарга тарбия берип койгон экен. Мына ошол эмгеги текке кетпей, балдар ушунун уучун улап, ушуларга даңазалап. Иштеген эмгегин таазалап, бүгүн абдан чоң саамай өткөрүп жатышат. Биз ушу бүгүнкү күндүн жакшы, тынч өтүп кетишин каалайбыз. Ушу бир тууган агабыз үчүн сыймыктанабыз. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер, меймандар! Мына биз бүгүн ушул бир тууган акам Ырысбаев Абдилазиздин бир тууган карындашы болом, Кенжебаева Шарапат. Келиңиздер, командалар, газондун сыртына чыгып туруңуздар. Команда, баардык команда газондун сыртына чыгып, команда команда боюнча тизилип тургула. Иш чара өткөзүп атышат. Бул балдарга рахмат, ушу балдарды тарбиялаган ушу ата энелерине рахмат. Андан кийин ушул тарбиялаган ага эжекелерине да рахмат. Талаада Оюнчулар, командалар. балдарга рахмат. Сыртка чыгабыз, газондун сыртына. Ушундай неме өткөрүп атышат. Талаадагы ушул мейрам болуп жүргөн балдардын жолдору ачык болсун, бактылуу болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Аллахым баардыгын ушу колдоп, ырыскы чачсын. Биз ушул айылдагы балдарга ыраазы болуп отурабыз. Туугандарыбыздын атынан, өзүмдүн атымдан жакшы өткөрүп алганды ушу каалайбыз. Баардыгыңарга ийгилик, рахмат. Бүгүнкү Жаңы Талап айылында өтүп аткан ушул маареке жакшы өтсүн. Биздин ушул бир аз үй бүлөсүнөн ушул өткөзүп, уюштуруп аткан балдардын баарына рахмат айтабыз. Аркасында команда, командалар тизе болгула тез тез. Иштерине ийгилик болсун, өмүрлөрүн берсин, бала чакалары менен тынч болсун. Мына акамдын эмгегин Командалар, бул жака өткүлө, тез тез. артында элим бар деген ушул экен. Урматтуу спортсмендер, Ыраазы болуп атабыз эли. Жардам берип болгон команда, команда, кыздарга, кыздардын аркасына. Рахмат балдарга. Келгиле, туугандар. Биринчиден, ассалому алейкум, бисмиллахи рахмани рахим. Азыр Жаңы Талап айылында Кара Кулжа району боюнча жакшы бир маареке өтүп атат. Бул маарекенин өткөнүнө себепкер болгон Рыспаев Абдилазиз абам маарекеси жакшы өтсүн. Ушул айылда эмгеги катуу сиңип, жакшы окуучуларды чыгарып койгон экен. Азыр райондун деңгээлинде жакшы оюн өтүп атат. Жалпы оюнчуларга ден соолук, калган абам артында калган тууган уруктарга ден соолук, өмүрлөрүнө Кудайым береке берсин. Будан кийин жакшы тойлор боло берсин, жакшы жакшы өтүп кетсин оюн. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү Рыспаев Абдилазиз Рыспаевич агайыбыздын байгесине келген кадырлуу коноктор! Анда эмесе бүгүнкү иш чараны баштайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Мына Кара Кулжа районунун спорт мектебинин директору Урмат агайга Кара Кулжа районунун болуп турган ошондой Жаңы Талап айылында аябай жакшы деп өтүп турат. Ошондуктан биргеликте аябай ынтымак өткөрөлү. Анан мына айыл өкмөттөр арасында аябай жакшы келипсиздер, баарыңыздарга ыраазыбыз. Бул маалыматты берген Токторбай Кулмаматов Жаңы Талап атындагы орто мектебиндеги Өмүралиев Сейит, дене тарбия мугалими. Каттар кабыл алынды. Бүгүнкү мелдешти ачык деп жарыялайм. Рахмат. Рахмат. Урматтуу келген коноктор, бүгүнкү байге Рыспаев Абдилазиз агайыбыздын урматына болуп жаткандыктан биз биринчи ирет Куран окуп, агайга бүгүнкү иш чараны баштасак. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى صراط مستقيم. Эй, жараткан Алла, ушул окулган улуу аяттарды ушул жерде алакан жайып отурган тууган уруктарыбыздын, алдыңкы өтүп кеткен маркумдардын арбагына баштадык. Жаткан жерлери жайлуу болсун, акырети абад болсун. Ошону менен бирге авла забамдын дагы арбагы караңгы жери жарык болсун, топурагы торколуу болсун, амал китептерин оң колунан берсин, Кудайым жаннатынан насип кылып, тозогун харам кылсын. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Агайды анча мынча тааныбаган инсандар болушу мүмкүн, жаш муундардан тааныбагандар болушу мүмкүн. Агайдын өмүр баяны боюнча маалымат берип кетсек, маалыматты экс директор, агайдын кесиптеши Касымов Райымберди Турганбаевич агай окуп бермекчи. Урматтуу айылдын тургундары жана алыстан келген меймандар, бүгүнкү Жаңы Талап жаштары уюштуруп жаткан Рыспаев Абдилазиз агайдын урматына арналган волейбол турниринин катышуучулары, Абдилазиз агайдын мектепте бирге иштеген кесиптеши жана ошол мезгилдеги мектеп жетекчиси катары агайдын өмүр жолуна токтоло кетейин. Милициянын майору, милициянын отличниги, билим берүүнүн отличниги Рыспаев Абдилазиз агай 1951-жылы 10-октябрда Жаңы Талап айылында төрөлгөн. Тогуз бир туугандын улуусу. 1968-жылы Жаңы Талап 8 жылдык мектебинде сегизинчи классты, Мырзеке айылындагы Шевченко орто мектебинде тогузунчу классты, Кара Кочкор айылындагы Михаил Васильевич Фрунзе атындагы орто мектебинде 10-классты бүтүргөн. 1970-жылдары Советтик армиянын катарына чакырылып, кызмат өтөгөн. 1973-жылы Кара Кулжа борборлоштурулган ооруканасында шофер болуп иштеген. 1975-жылы Кыргыз ССРнин Фрунзе шаарындагы дене тарбия институтунда окуган. 1980-жылы дене тарбия институтун бүтүрүп, дене тарбия мугалимдиги адистигине ээ болгон. Институтта окуп жүргөн мезгилде Коммунисттик партиянын катарына өткөн. 1980-жылы райондогу Качка Жол орто мектебинде дене тарбия мугалими болуп эмгек жолун баштаган. 1982-жылы Кара Кулжа райондук ички иштер бөлүмүнө жашы жете элек балдар инспекциясына жумушка кирген. Андан кийин күзөт бөлүмүнүн начальниги, Оштогу күзөт бөлүмүнүн инспектору болуп бир нече жыл иштеген. Өзгөн шаарында улуттар ортосундагы тынчтыкты сактоодо комендант болуп кызмат өтөгөн. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ардак грамотасын, сыйлыктарын жана милициянын майору деген наамды алган. 2001-жылы Жаңы Талап айылындагы Токторбай Кулмаматов атындагы орто мектебинде дене тарбия мугалими болуп жумушка кирип, мугалимдик кесипте 20 жылга жакын эмгектенген. Мугалимдик кесипте иштеген мезгилде, атап айтсак, окуучулар арасында өткөрүлгөн райондук, зоналдык, облустук мелдештерге окуучулары катышып, дайыма биринчи орунду камсыз кылып турган. 2003-жылы окуучулары республикалык мелдешке катышып, байгелүү орунга жетишкен. Өзү окуткан окуучулары менен республикалык жаштар арасындагы волейбол боюнча мелдеште 2016-жылы Ысык Көлдө биринчи орунду, 2017-жылы экинчи орунду ээлеп, ардак грамоталарды, баалуу сыйлыктарды алышып, Ош облусунун Кара Кулжа районунун Качка Жол айыл өкмөтүндөгү Жаңы Талап айылынын атын даңазалап келген. Ал эми окуучуларды спорттук мелдештерде алдыңкы орунду камсыз кылгандыгы жана мекенчил жаштарды тарбиялагандыгы үчүн Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин ардак грамотасы жана билим берүүнүн отличниги төш белгиси менен сыйланган. Абдилазиз агай мыкты педагог, мыкты уюштуруучу, өз ишин билген мыкты инсан эле. Ден соолугуна байланыштуу 2023-жылы ноябрь айында бул дүйнөдөн көз өтүп кеткен. Үй бүлөдө ардактуу ата болчу, төрт кыз, эки уулду татыктуу тарбиялап өстүргөн инсан эле. Рахмат, агай. Сөз. Кара Кулжа райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Осмонов Кубатбек Жамантаевичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү Рыспаев Абдилазиз агайыбыздын жаркын элесине арналган волейбол боюнча турнирдин катышуучулары, коноктор, баарыңыздарды бүгүнкү ушундай иш чаранын ачылып жатышы менен куттуктап кетем. Чындыгында, жана Абдилазиз агайыбыздын өмүр баянын айтып кеткенде, баарыбызга өрнөк болуучу агайыбыз эле. Көптөгөн жерлерде, баардык жерлерде жеңиштерге жетишип келген. Милиция болуп иштеп турган кезде дайыма жаштарды тарбиялоодо баарыбызга таалим тарбия берген агайыбыз эле. Биз да билебиз, Абдилазиз агайыбыз бул бир эле сиздердин Жаңы Талаптын эмес, жалпы Кара Кулжанын сыймыктуу адамы болгон. Бул кишиден менен баарыбыз ушул кишиден үлгү алып, тарбия алып келген жаштар көп болду. Агайыбыз азыр арабызда болсо, мына 75 жашка чыгып калмак экен, жаш эле болуп, бирок ушума жол алып кетиптир. Ушуну уюштуруп аткан мына жалпы ушул жердин уюштуруу тобу, сиздерге чоң рахмат айтам, жаштар коому. Анан кийин агайыбыздын ушул үлгү ала турган, көптөгөн үлгү ала турган жактары бар. Ошолорун азыр окуп уктуңуздар. Ушундай тарбия алып, ушул кишинин жолун жолдоп, элге, журтка кызмат кыла бергиле. Мына командалар, анан командалар, сиздерге ушу ийгилик, баарыңыздарды ушу баарыңарга жеңиш каалайбыз. Ийгилик менен ынтымакта жакшы өткөрүшкө тилектешпиз. Анан биздин дагы райондун атайын ушул уюштуруу тобуна ыраазычылык каттарыбыз, грамоталарыбыз бар эле, ушуну тапшырып коюуга уруксат этесиздер. 2025-жылдын 17-май күнү Кара Кочкор айыл аймагынын Жаңы Талап айылында спорттун чебери, маркум Рыспаев Абдылазиз Рыспаевичтин жаркын элесине арналган спорттун волейбол түрү боюнча өткөрүлүп жаткан иш чараны уюштурууга кошкон салымы үчүн ардагер волейболчу Өмүралиев Сапаралы Райымжанович Кара Кулжа жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы менен сыйланат. Жана ушундай эле бүгүнкү иш чараны уюштурууга кошкон салымы үчүн Жаңы Талап айылынын тургуну Шайымкулов Уланбеке Кара Кулжа район жергиликтүү мамлекеттик администрациясы ыраазычылык билдирет. Ушундай эле ыраазычылык волейболдун чебери Көчөрбаев Айбек Исмаиловичке билдирилет. Жана ушундай эле ыраазычылык Жаңы Талап айылынын жаштар комитетинин төрагасы Кыдырбаев Элмурат Калиловичке билдирилет. Куттуктоо сөз Кара Кулжа райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Идрисов Мелис Насировичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, уюштуруучулар, сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Ушунча уюштуруп, баардык айыл өкмөттөн келип, эмне дейт, өмүрү бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерет демекчи. Мына бүгүнкү күндө агабызды эскерип, бул жерде ушундай иш чараларды өткөзүп атабыз. Бул агабыз Рыспаев Абдылазиз канчалаган мамлекетибизге жана районубузда көптөгөн спортсмендерди тарбиялап, көптөгөн жаштарды тарбиялап, Ички иштер министрлигинде кылмыштуулукту алдын алуу жана аны менен күрөшүүдө көптөгөн иштерди кылып, андан кийин ардактуу эс алууда дагы ушундай спортсмендерди тарбиялап, бүгүнкү күндө эскерип отурабыз. Ким гана болбосун, ар ким бул жашоодон көз өткөндөн кийин баардыгыбыз ошол нерсени каалайбыз: аркабыздан жакшы сөз калсын, ушундай биздин эмгегибиз кийин билинсин деп. Ушу уюштурган сиздерге чоң рахмат. Эми мен баскан жолун айтып өтүп кетти. Биздин ички иштер органдарда көптөгөн жерлерде эмгектенген, жетекчилик болгон. Сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Ошо менен деле азыр биздин атайын министрликтин медалдары бар эле, ошону тапшырып койгонго уруксат берсеңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары! Бизде ушул сыйлыктарды тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Милициянын отставкадагы майору Токсонбаев Кадырбек Алишевич. Ошондой эле кыргыз милициясынын 100 жылдык медалы менен сыйланат милициянын отставкадагы капитаны Бокоев Нурланбек Ниязович. Болсун. Кочкор айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары Курманбаев Ибрагим Шамшиевичке берилет. Саламатсыздарбы, бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, бүгүнкү иш чараны уюштуруп аткандар! Биз Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн атынан ушул сиздерге терең ыраазычылык билдирип коелу деп атайын келдик. Анткени бул Абилаз агабызды баарыбыз жакшы билебиз, замандаш катары. Ал кишинин жасаган эмгектери кийинки муундарга үлгү болуш керек да. Мына биринчи, экинчи местаны алыш республикалык деңгээлде бул канчалаган мээнетти, эмгекти талап кылат. Мына ошондой аябай өзүнүн ден соолугун, убактысын карабаган, чыгаган инсандардын бири эле. Ошолор келечекте унутулуп калбасын деп, керектеги жаш балдарыбызга, муундарыбызга үлгү болсун деп мына иш чараны уюштуруп отурасыздар. Эми негизги иш чараны тынч, эсен аман жакшы эле өткөрүп баралы. Эл агартуунун мыктысы, Кашка Жол айыл өкмөтүнүн ардактуу атуулу, Кыргыз Республикасынын ардактуу ардагери Өмүралиев Райымжан агайга берилет. Урматтуу жаштар жана чакырылган меймандар, бүгүн Жаңы Талап айылында бир чоң кубаныч болуп жатат. Анткени өмүрү өткөн кишилерди эскерип коюу бул мусулманчылыкка дагы эң жакшы нерсе. Мен Рыспаев Абдылаз менен бир айылда жашап, мектепте бир иштеп, анан кандай экенин билген киши катарында анан айрым бир нерселерин айтып коюу мен үчүн парыз деп эсептейм. Абдылазиз иш жумушун Кашка Жол мектебинен баштаган. Андан кийин ички иштер органдарында иштеди. Анан кандай иштеген деген чыгып сүйлөгөндөр маалыматты берди. Мен Токтобай Кулмаматов атындагы Жаңы Талап орто мектебинде иштеген жөнүндө бир ооз айтып коюшум керек. Тууганда, спортто эч качан бир жылда, 2 жылда жыйынтык бербейт же орусча результат бербейт. Жаңы Талап орто мектебинде иштеген мезгилде Рыспай Абдылаз жаштар баягы спортко таланттуу жаштарды чогултуп, боксто чогултуп, эртең мененки 6да келип, сабак башталганга чейин биздер алып чуркатып, гимнастикага өтүп, анан үйгө кетирчү. Ошентип отуруп, балдардын ден соолугун чыңдап, райондук мелдештерде алдыңкы орунга жетишти. Айтып коюу керек, 2012-жылы түштүк аймак боюнча мектеп окуучуларынын олимпиадасы болду. Ошол мезгилде Кара Кулжа районунан барган Кулмаматов атындагы Жаңы Талап орто мектебинин волейбол боюнча командасы биринчи орунду ээлеп, туугандар, чоң урмат сыйга ээ болду. Ушул кызмат үчүн Кара Кулжа районунун энциклопедиясында ошо балдар менен Абдулладын сүрөтү тарыхта калды, туугандар. Муну эскерип коюш керек. Себеби бул тарых өтөт мезгил. Абдулладын агайдын ошондо догу эмгеги чоң экендиги белгилүү. Андан кийин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы дене тарбия спорт агенттигиндеги Кыргыз Республикасындагы айыл өкмөтүнүн биринчи орун болгондогу мелдешти айтып кетти, туугандар. Ошондо дагы Рыспай Абдулазиздин эмгеги чоң экендигин дайым белгилеп коюшубуз керек. Аны менен кайталоонун кереги жок. Айтарым, ар бир спортто Абдулазиз дайым чуркап, балдарды уюштуруп, алардын сүйүктүү агайы болуп, балдардын сүйүктүү агайы болуп, элдин сүйүктүү адамы болуп, балдарды спортко үгүттөдү. Мынакей, айталы, социалисттик эмгектин баатыры, кыргыз эл акыны Алтыкунбаевдин бир сөзү керек: «Өмүрү бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин», — деп, туугандар. Мына Абдылазиз Рыспаев өтүп кетти эле, анын кылган эмгегин айылдагы жаштар эскерип, мына анын байгесин өткөрүп, ушул Абдылазиздин элесине оюнду өткөрүп атат. Ошон үчүн жаштарга чоң рахмат. Жаштар биздин келечегибиз. Рахмат. Келечекте дайым Чоң рахмат, агай. спорт менен жашагыла. Спорт бул ден соолуктун чыгарып, дайым өмүрлөр узун, өрүсүңөр жайык болсун, дайым элде ынтымакчылык болсун, ийгилик болсун. Болду. Урматтуу бүгүнкү иш чарага келген коноктор, бул жерде сүйлөйм деген жазылгандар аябай көп, ошондуктан кыскартабыз. Кийинки сөз Кара Кулжа мектеп директору, спорт мектебинин директору Төлөнбай уулу Нурмаматка жана агайдын кесиптеши Исмаилов Маман агайга берилет. Урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, кыска эле сүйлөш керек болуп калды. Уюштуруучуларга терең ыраазычылык билгизебиз. Мугалим мөмөлүү дарак дейт. Мына мөмөсү, окуучулары ушундай жакшы саамалык өткөрүп, эскерүү кечесин өткөрүп атыптыр. Уюштуруучуларга чоң рахматыбызды айтабыз. Анда ыраазычылык кат тапшырып коелу. Ыраазычылык кат. Кыргыз Республикасынын Президентинин инсандын руханий, адап ахлактык өнүгүүсүн жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгын колдоп, Ош облусунун аймагында спорттун өнүгүүсүнө зор салым кошкондугу үчүн Шайымкулов Уланбекке ыраазычылык кат берилет. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Кадырбаев Уларбек сыйланат. Анан уюштуруучуларга спорт мектептин, агай биздин спорт мектепте да иштеген, кичине сыйлыгыбыз бар эле, Айбек алып койсо, спорт мектептин атынан. Кол чабуулар. Чоң рахмат. Урматтуу бүгүнкү мына улуу мереке болуп атат, байге уюштуруп атат. Абдылаздын окуткан бүгүнкү жаштар уюштуруп, ушуну өткөрүп атышат. Мен эми кыска да сүйлөп коеюн. Абдылаз экөөбүз 40 жыл чогуу бир линияда, эми 40 жыл чогуу ушу спортсмендерди даярдап иштедик. Абдылаз ушу Жаңы Талап мектебинин атын, Жаңы Талап айылынын атын чыгарып, республикага көп жолу чогуу барып жүрдүк. Акырында айыл жаштарынын республикалык жогорку спартакиадасына барып, жаштары биринчи орунду алып келген. Жерден эме баннер илинип тур да, балдар, билесиңер. Абдылазга эмне дейбиз? Жаңы Талап үчүн күйүп пышып ушу волейболду көтөрдү эле. Мына азыркыга чейин ошонун балдары азыр дагы акыркылар ойноп атат. Буларга рахмат айтабыз. Волейболду көтөргөндүгү үчүн Абдылазга мен рахмат айтам, жаткан жери жайлуу болсун. Мына мени менен чогуу 40 жыл чогуу жүрдүк. Талаада жолдоштукка аябай бышык чогуу көп жолу чайды чогуу ичип, чогуу жүрдүк. Рахмат бүгүнкү уюштурган балдарга. Рахмат. Сөз милициянын подполковниги, Кара Кулжа райондук ардагерлер кеңешинин төрагасы Төлөнбаев Ысмайыл агабызга берилет. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу коноктор. Эми Абылаз ака жөнүндө айтып отурсак, бул целый роман, туугандар. Биздин айылдан чыгып, ушунчалык ушу даражага жетип, ушунчалык бир мындай бир авторитет тапкан үчүн биз үчүн да өтө сыймык. Мына биз бирге 5 жылдай бирге иштедик. Ошо киши менен мына кандай кыйынчылык болбосун, кандай бир опасный операция болбосун, ошо кишини алып жүрдүк. Отдел охраны начальниги болсо дагы, ушул РОСКда иштеп жүргөндө мен постоянно ушу бир задержание болобу, бир особо опасный преступниктер кармаганда алып жүрдүк ушул кишини, потому что бул киши надежный, күчтүү спортсмен киши болчу. Ошон үчүн мына баардыгы сыйлап, мына көрдүңөр, бүгүн райондон, райадминистрациядан начальник милиция өзү келип отурат. Начальник УВД айтылды, алдап өзүнүн катын жөнөтүп, ошентип келип отуруп сыйлап отурат. Көрдүңөр, мындай киши кем кем. Биз, айыл эли, Кара Кулжа эли, сыймыктанабыз бул киши менен. Мен сөздү кыскартайын. Жакшы оюн болсун, жакшы ойноп кеткиле, эс алып кеткиле, өз чыр чатак болбосун. Спорт деген бул спорт достуктун гана оюну, туугандар. Ошон үчүн силерге ийгилик, ийгилик жана ийгилик. Анан бизде кичине подаркабыз бар эле, комиссиянын чечими менен айтты. Ошо акча чогултуп, бир 35 миңче акча ветерандар өзүнүн пенсиясынан топтоп беришти. Баардыгы бул ветерандардын акчасы. Ошону комиссиянын чечими менен Кол чаап коюңуздарчы ветерандарга. Ушуларына берилет Эгешев Жолдубай агабыз жана Жаныбеков Адилет. Келиңиздер. Урматтуу жердештер, урматтуу коноктор, урматтуу волейболисттер, биздин Жаңы Талап айылында бүгүн Рыспаев Абдилазиз агайыбыздын, тренерибиздин мааракесине куш келипсиздер. Күн дагы ысып кетти, 40 градуска чыгып атат, сөздү кыскартайын. Кара Кулжа районунун милициянын генерал майору, милициядан биринчи чыккан генерал Сүйүн Абдуллаевич Өмүрзаковдон баардыгыңарга жалындуу ысык салам. Кечээ 14-майда экөөбүз жолугушуп, мен жумуштар менен Бишкекке учуп кеттим. Жолдубай, менин атымдан Абдилазиз агайдын инилерине, карындаштарына салам айтып кой, өмүрлөрү узун болсун, оорусунан алыс болсун деген каалоо тилектерин айтты. Ошону менен бирге милициянын генералы, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштын депутаты Өмүрзаков Сүйүн Абдуллаевичтен 50 000 приз, ушуну тапшырууга уруксат этиңиздер. Рахмат. Кол чаап коюңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу иш чаранын катышуучулары! Бүгүн биздин жергебизде, айыл аймагыбызда чоң майрам. Бүгүн бизде чоң салтанат, ушул Рыспаев Абдилазиз агайыбыздын ушул жаркын элесине арналган турнирге куш келипсиздер демекчибиз. Ушул агайдын эскерип айта берсек, агай жөнүндө жакшы сөздөр түгөнбөйт. Абдан көп агай жөнүндө. Ушул агайдын колунан тарбия алып, окуп, ушул эр жетип отурабыз. Биз да агайдын колунан тарбия алганын үчүн, ошол агайдын замандашы болуп калган, окуучусу болуп калган үчүн биз чоң сыймыктанабыз, сыймыктануу менен айтып жүрөбүз агайды. Ушул агайдын калган, артында калган уул кыздарына, тууган уруктарына дагы тынчтык, ден соолукта болушун каалайбыз. Агайдын жаркын элеси биздин жүрөгүбүздө түбөлүккө сакталат демекчибиз. Ушул агайдын бизге бир гана спорт тармагынан эмес, көп жүрүш турушту дагы, ушул тазалыкты, тыкандыкты үйрөткөн агай бизге ар дайым үлгү болчу. Ушул агайыбыз түбөлүккө жүрөгүбүздө сакталат. Спортсмендерге терең ыраазычылык, күчтүүсү утсун, рахмат. Рахмат. Урматтуу коноктор, күн кетти. Акыркы сөз агайыбыздын бир туугандарына, Рыспаев Абдырасул агай жана Абдыкалык агай же Артык ака деп коебуз го, келиңиздер. Кыскартабыз сөздү. Урматтуу бүгүнкү турнирдин катышуучулары, алыс жуктан келген меймандар, мен жакшы нерселердин баарын айтып өттүңөр. Мен бир эки акамдын бир эки өмүр баянына, балалык чагына токтолуп кетсем. Ал бою кичинекей болгону менен, төрөлгөндөн баштап биринчи адамда жөндөм болот экен, анан шык болот экен, анан талант пайда болот экен. Мына ушул талантты мугалимдер ачып баштап берди. Мына ылай талаадан Кенжекул Калдыбаев деген агай келген, орус тилинде сабак берип. Ошол агай бир эле биздин Жаңы Талаа эмес, Кара Кулжа районундагы волейбол спорттук жандандырган кишилердин бири. Ошол агай менен кошо ойноп турнирлерде, ошондо удар жанагындай бомбардировщик болбосо Агай, кыскартабыз. Эме, уну коргоочу болчу, тапанча деген наам алган. Бою кичине болгону менен кайсыл эмеден болсо дагы сактап, эмени, топту сактап калат болчу. Ошол үчүн кичинекей болгону менен тапанча деген атка ээ болгон. Мына ошол кийинчерээк мына жөнөкөйдөн баштайлы, тракторист болуп иштеген. ЮКОСтогу мехкадырды бүтүрүп, тракторист болду. Трактористтен кийин ДОСААФты бүттү, шофер. Анан армияга барып, армиядан ошол эң жакшы деп шофер кызмат болуп иштеп келди. Андан кийин биздин Кара Кулжа районунда борборлоштурган ооруканада шофер иштеп туруп, ошол жерден Бишкектеги, азыр мурда Фрунзе шаарындагы дене тарбия институтуна кирип окуп, ошо Агай, кыскартабыз. Аяктап келгенден кийин Кашкажол мектебинин мугалими болуп иштеген, дене тарбия мугалими. Кийин анан коммунист болгон үчүн эмеде райондун партиялык комитетинин сунушу менен жаштар өспүрүмдөр уюм эме жетектеген милиция кызматкери өткөн. Андан кийин 2 жыл иштегенден кийин райондук күзөт бөлүмү начальниги болуп 20 жылдан ашык аткарды. Өзү күзөт бөлүмүнүн начальниги болгону менен бир түрү ГАИ болот эле, бир түрү уголовный розыск болот, кылмышкерлерди изилдеген ОМХС болуп кетет эле, бир түрү ГАИ болуп кетет эле. Ошондой кылып эмгек кылат болчу. Ал эми азыркы дүйнөгө кызыккан эмес, дүйнө топтогон эмес, чынчыл, чыныгы коммунист боюнча кете берди. Эми бир туугандардын атынан баарыңыздарга, ошол уюштуруу комитетине, жаштар комитети, айрыкча Жаңы жаштар комитети андан ыраазычылык билдирип, бир туугандардын атынан азыр ошол бир туугандардын атынан 100 000 сом, 100 000 сом кошумча салып койдум. Рахмат, болду. Урматтуу бүгүнкү спорт оюнуна келген катышуучулар, агайдын урматына арналган парад ушуну менен оюнду баштадык. Туугандарга чоң рахмат, ушундай уюштуруп, байге сактап. Агайдын элесин арнап. Ошо агайдын элесин арнап. Ошо райондо ошо жакшы нерселер боло берсин, өнүгө берсин, ошо ден соолук каалайм баардыгына. Болду. Ошо бүгүн той уюштуруп, Чымбайды мыйман кылып чакырып отурабыз, даам тартып. Ошо агайына, уюштуруучуларга рахмат айтабыз. Жаңы Талап элдерине. Ошо жакшы. Чай ичкиле. Чай. Аксакалга сөз берели. Рахмат. Жалпы элине рахмат. Мына эми бүгүн ошо Абилаз агайыбыздын эскерүү күнү болуп атат. Ошого биз 82лер жамаатыбыз менен кызматтабыз. Кудай кааласа, тике турабыз аягына чейин. Оштон келди, Өштөн келди дегенде, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аты жөнүңүздү айтпасызбы? Мен 82-жылкы Бектур Алимжанов, Бектур Кайыпбекович. Ушу Алазга мен коңшу болом. Ушу айылда, Жаңы Талап айылында, Каракулжа айыл, Жаңы Талап айылында төрөлгөнбүз. Алазга менен коңшу жашайбыз. Дайым экөөбүз элдин көйгөйүн ойлоп, спортсмендердин көйгөйүн ойлоп, Алазкан пенсияга чыккандан кийин ушул айылда биздин Жаңы Талап орто мектебине мугалим болуп келип, биздин спортсмендердин көйгөйүн көтөрүп, жакшы уюштуруп, Кыргызстандан республикага чейин алып барып келди. Ысык көлдөн бери дем алып келишти. Алазка менен эң жакшы иши, канча жыл органда иштесе дагы, ушул спортсмендерди көтөргөнү. Өзү физкультурный университет бүткөн үчүн илимине жетип, кесибине жетип, балдарды бийикке көтөрдү, айылды көтөрдү, Кыргызстан боюнча биринчи орунга көтөрдү. Мен ушуну коңшу катары Алазкеме баа берем. Алазкем эл үчүн, жер үчүн жашаган иман эле. Алазкем ийгилиги ушу айыл, республика, Кыргызстан боюнча жеткен экен, ушу байгеси өтүп жатат. Мен ошого ыраазымын. Ушулардын кошо эле айтып кетейин, тууган уругуна, бир туугандарына ыраазычылыгымды билдирем. Жакшы байгени өткөзүп жатышат, эл колдойт экен, элге дагы рахмат. Ушу эл ушул байгени Алазканы сыйлап, ушу биздин айылыбызды Кыргызстанга даңкына чыгарган Абилазка. Ушун үчүн эл көтөрүп, байгесин өткөрүп атабыз. Туугандарына да рахмат. Ошо Абилазка сыймыктанабыз, ушундай адамдар ар жерден чыксын. Аты жөнүңүздү айтыңыз. Мен Алазканын коңшусу Табалдиев Кенжеғұл Кошумбаевич, экөөбүз коңшу жашайбыз. Последние голи. Жакшы, жакшы ойногула. Ойногула, ойногула. Связка бирде, связка. Булар баягы өңгөл жерлерде ойноп жүрүшкөн. Табыш керек. Эмнеге укпадыңбы сен, кулагың? Кайнымда дагы эле стаж бар экен. Ана кайнысы. Кайнысы жакшы. Дагы. Сенде эле барбы? Сенен эле киши. Жет, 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 секиришет эне. Эң таланттуу. Я бу Ойна, ойна. Качан кайра? Качан, качан, кызар болбой. Окунга документ кел. Ага, жа документ керек болбот эле. Чалма. Чалма, подожди. Вот так. Биз ачтан менен далыкка жетип. Образно алып чык. Жакшылык, молодец. Алло. Жакшы, жакшы. Койчу, досум, бе. Беш блок деген курасың. Бешти алып чыгат, тезирээк өтпөйсүң. Сал колун, сал. Колун үстүнө, үстүнө мына. Болгондо ал өлдү эле. Ана бийиктен ана кичине крайга кетип калды, тартуу бериш керек экен. Жок дейт го бул жерде. Жок дейт. Жок. Топ тийди. Сен түшмөйсүң али. Чач түшүп калган эле. Чачын алдырып. Бир аз алдыда болуш керек. Точно белгисиз. Биринчи партия. 2005. Эки жерди татабыз, каран жерди. Ой, жок болған окшойт. Эмне тийип калды? Жолго эле кетти. Жокпу, дастарханста жокпу? Жаштар жокпу? Эки карам эдер. Экини кара, экини. Топту карагандай эле болуп койду го мындай алабы. Айда! Көрбөдүң да коюп Бизди алып, бизди өлүп атабыз. Өлтүрдү, ай. Мындай мынау эне. Жаман күйдүрүп оюнчу. Ай. Ойна, Алика. Сен жарайсың. Бул тогузунчу класста окуйт да. Мынабы? Анау айтат эмне дейт да? Байрамулу. Мына жаш бала. Сары болсо боёнуп алгансыз. Койгондо күнгө күйгөндөй деп коюш керек экен. Салкын жерден келип, шаарга келген. Биринчи партиясынын. Залез, залез, залез. Жетпей калды өтүп. Антемирге берем. Ва, молодец. Изде деген. Яна силте. Ойна, ойна, ойна. Бир күн арга өткүзө. А, болду. Болду. Болбой калды, болбой калды. Молодец. Таза берип Бунда катты жерден уруп атат да. Аяз деген оюнчу бар. Кайтып эле келип атат го. Ордунда турсаң аласың. Жүрсөң эле кайтып келип болот. Чап таш эле жүргөн болот. Ортого салып эп нерсе айтсаңар. Жок, эмне шарт жок эле экен. Шарты бар. Чикайна. Кайра өзүмө дейт. Молодец. Энерга. Оңго ташта, оңго. Давай, давай, ойно. Мына өзүмөн дейт. Аут, аут. Ох, бля. Мынау. Жапты, жапты, кайра ойно, кайра. Кара артыны. Талашпай. Адышай. Лок кой. Эмне, таштап кой. Кадыш карабай. Давай, давай. Сот канча экен, сот? 14-16 дейт. Сот канча? 14-16. Финал аркада кала берген. Алганын бар, до конца урсаң. Акыркысын до конца. Шот жеттиңер, ойногула. Аксар, ойно, аксар. Бүткөн жылы. 15-17 болду да? 17-15. 17-15 болду. Чүйүтүп атты эле өзү денеси төрт топ менен. Коля, Коля. Ма, похуй десе. Э, илача эне. Болду, барып атайын. Судья сен деп Ана, кызыл касканы бер. 8, 7, 7. Давай, давай! Ойна, саның келди. Козе бер өзүнө. Карабайыр бола бер. Анча мынча мүдүрүлөт да. Ойна, ойна. Белиңе чейин эле кирип кетейин дедим, болбоду. Еда, дагы ойно. 19, а? Канча? 19, 17. Ооба, ошол чыкпай калды. Яда, Азамат. Фарел, Фарел. Амалбек. Торт. Машалла, тогуз катар, тогуз. Э, башына ур, башына. Жантеми, башына ур. Психологический атака кылып атабыз. Асты эмне кылдың, эй? Даутча. Ана бас. Көрдү. Марсак. 23, 18. Алды бол, бүтүп алсаң. Азыр тагы эле жүгүрүп эле кирип, мону алып алам жерге бири. Тууганым оонуп атат болобу дейм да. Жок, октун бир жерге кичине жерде каласың азыр. Тууганым оонуп атат. Минутка, минутка. Өзүңөрдү кармап туруң, э. Үч, төрт бөлүп алам. Кайраттуу да. Биздин туяка эле иш базар. Аларын эркелеп атат. Мен тагыларын балет эткени келдим жергечи. Советке жүрсөң балет эткен. Ооба да. Атам раматына ошентип. Мен тагыларын балет. Бер шагата. Болду го жа. Трос просто. Бүгүнкү спорттук иш чарага келген кадырлуу коноктор, Рыспаев Абдылазиз агайга арналган бүгүнкү турнир аягына келип жетти. Баардык иштин башы жана аягы болот демекчи, бүгүн топ аябай жакшы өттү. Уюштурган топтун атынан баарыңыздарга чоң рахмат. Бул жерде ыраазычылык баракчасы бар. Сөзүмдүн башында ушуну тапшырып коелу. Ош облусунун Кара Кулжа районундагы Кашка жол Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн Жаңы Талап айылынын ардактуу атылы Рыспаев Абдылазиз агайдын жаркын элесине арналган спорттук иш чарага демөөрчүлүк кылгандыгы үчүн Аттокуров Сапарбек ыраазычылык кат менен сыйланат. Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн башчысы Жолдошев Нурбек. Ошондой эле ыраазычылык баракчасы менен Сакыбаев Азамат сыйланат. Андан кийинки Атакелди уулу Кабыл. Кабыл барбы? Ошондой эле баракча менен Маманов Талантбек сыйланат. Сөз спорт комитетинде. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү спорт иш чаранын катышуучулары, баарыңыздар кош келипсиздер. Бүгүнкү оюн мыкты деңгээлде өттү деп ишеничтемин. Мына ушинтип мына Сүйлө Азем да келди. Рыспаев атындагы Абдылазиз агайдын жаркын элесине арналган спорттук волейбол турнирине кош келипсиздер. Баарыңыздарга рахмат. Ушул оюнду көрсөтүп бергениңиздерге. Волейбол боюнча Кара Кулжа районунун айыл өкмөттөрү ортосунда Рыспаев Абдылазиз Рыспаевичтин жаркын элесине арналган мелдеште жигердүү даярдыктарды көрүп, мыкты оюнчу деп табылган үчүн Жантемир сыйланат. Бул жака. Ошондой эле диплом мыкты чабуулчу деп Таяз уулу Ахмат сыйланат. Кийинки мыкты коргоочу Калдарбек уулу Сабат сыйланат. Кийинки мыкты байланыштыруучу деп Улантай уулу Альбер сыйланат. Альберт. Самат. Анда эмесе орундар боюнча маалымат берип коелу. Төртүнчү орун Жаңы Талап айылы. Келиңиздер. Кашка жол Жаңы Талап айылы. Айыл өкмөттөр ортосунда Рыспаев Абдылазиз Рыспаевичтин жаркын элесине арналган мелдеште жигердүү даярдыктарды көрүп, байгелүү үчүнчү орунга жетишкендиги үчүн Кара Кулжа командасы сыйланат. Улантабыз. Диплом волейбол боюнча Кара Кулжа районунун айыл өкмөттөр ортосунда Рыспаев Абдылазиз Рыспаевичтин жаркын элесине арналган мелдеште жигердүү даярдыктарды көрүп, байгелүү экинчи орунга жетишкендиги үчүн Чалма командасы сыйланат. Рыспаев Абдылазиз агайдын жаркын элесине арналган мелдеште Жигердүү даярдыктарды көрүп, байгелүү биринчи орунга жетишкендиги үчүн Каракуз командасы сыйланат. Жана спорт башкармалыгынын начальниги Камалов. Мыймандар, спортсмендер, көңүл буруп койгула бир минутта. Убагында Бакуга чейин барып чемпиондукту алып келген агаларыбыз бар. Ошол агаларыбызды унутуп калсак болчудай эмес. Расул агабызга. Урматтуу коноктор, кош келипсиздер. Абилаз агайдын турнири ушуну менен жабык. Саламатта калыңыздар. Шайымкулов Уланбек, ушул Жаңы Талап айылынын мурдагы жаштар комитети. Кудай буюрса, мына биз күткөн ардактуу ветеран машыктыруучу агайыбыз бар эле, өтүп кеткенине бир жыл болгон. Ошону жаштар демилге көтөрүп, агайыбызды эскеребиз деп, жакшы демилгесин көтөрүп ниет кылдык эле. Мына ошо ниетибизге жеттик деп ойлойбуз. Бүгүнкү 17-күнкү числону белгиледик эле. Баары жакшы, ойдогудай өткөрүп алдык. Эң негизгиси, биздин жаштардын ынтымакчылыгы, биримдигин көрсөтүп алдык деген ойдомун. Баардык келген меймандарга рахмат, Жаңы Талап жаштарына рахмат, элине рахмат. Баардык келип кеткен меймандарга ушул жалпы Жаңы Талап жаштарынын атынан дагы бир жолу ысык салам айтабыз. Мына бүгүнкү биздин агайыбыздын байгеси, кудай кааласа, жакшы жыйынтыктадык. 20 команда болду. Алардан төрт команда, күчтүү командалар ийгиликке жетишип, азыр жыйынтыктап, кудай кааласа, мына немени жаптык. Агайыбыздын эми жаткан жери жайлуу болсун. Аркасынан ушунча бир айылдан 30-40тай адамды, баланы тарбиялап өстүргөн экен. Мынантип аркасынан агайыбызды эскерип, бүгүн байге өткөрүп, агайыбыздын атынан элди кичине чакырып, бүгүн чай берип дегендей. Эми мындан бияка тынч болойлу, аман болойлу, жакшылыктар көп болсун, ушу биздин айылыбыз өнүгө берсин. Мен ошону гана кааламакмын. Талап. Ошо мына Жаңы Талап айылыбыздан чыккан Рыспаев Абдулазиз Рыспаевич агайыбыздын ушу маареке тобун өткөзүп отурабыз. Бүгүнкү оюн жакшы болду, кудай кааласа, жакшы жыйынтыктап алдык. Оюнчулар да жакшы оюн көргөзүштү, тынч, эсен аман өткөзүп алдык. Ушул агайыбыздын тарбиялап өстүрүп койгон жигиттери ушул уюштуруу тобу менен ушул райондук деңгээлде жакшы топ өткөзүп бердик деп ойлойм. Бул спорт ден соолуктун булагы дегендей, ошо ден соолукта болушун спортчулар, биримдикте болушун, райондун ошо ынтымагы үчүн өткөзүлүп отурат. Ушул ишибизге Алла ыраазы болсун. Келген оюнчу, спортсмен балдарга да ийгилик, дайыма ошо спорт менен жүрө берсин. Спортто ошо күчтүү сутат дегендей, ошо күчтүүсү жакшы оюн көргөзүп, утуп жүрө берсин. Рахмат келип ойноп берген балдардын баардыгына. Эпа. Мына көптөн бери жүрөк оюп аткан маселени бүгүн бүтүрүп атабыз. Эң негизгиси, тынч өттү, кырсыгы, урушу жок, жаңжалы жок. Кара Куз айылына буйруган экен, Кара Куз айылы алып кетти призди. Ошо келип бергендердин баарына ыраазыбыз. Бизден катачылыктар кетсе, кечирим сурайбыз. Агайыбыздын ушу жаткан жери жайлуу болсун. Алыска сапар кылгандар ак жол, баары аман эсен жетип алсын. Эң негизгиси, тынччылык.